Видео тартууга жакшы жер экен. Тынч, эч ким жок. Бир. Кутман күн достор. Биз мурдагы видеобузда санарип дүйнөсүндөгү жарандык мүмкүнчүлүктөр, жоопкерчилик жана тобокелчиликтер тууралуу сүйлөшкөнбүз. Бүгүнкү тема сиздердин суроолор боюнча. Ай кызым, бир тажатма кишини блоктоп салалычы. Тим эле тойгузду. Бул менин сүйүктүү чоң энем, Мариям апа. Апа, мен видео тартып атпаймынбы? Кимди блоктош керек? Я кызым, блоктошту эле көрсөтүп берчи. Эми биз бүгүнкү теманы тандайбыз. Ал мындайча аталат. Я кызым, эмне үчүн чоң энеңе билдирүү кетпей жатат? Эми бул менин чоң атам, Марат ата. Чоң энем сизди блоктоп салган турбайбы? Эми ага жаза да, чала да албайсыз. Эми бүгүнкү видеоблогубуздун темасы Ай кызым, Мал-пал фирмасынын сүттөрүнө шарп оорусу табылыптыр дешет коя. Кокуй, бардык сүт, айран, каймактарды төгүп салгыла. Мен айылга жөнөйүн. Биздин уйларда шарп менен ооруп калбаса экен, биз чоң атаң менен айылга жөнөдүк. Ооба кызым, шашылыш жөнөп жатабыз. Стоп! Бүгүнкү видеоблогдун темасын таптым окшойт. Белгилүү бренддеги спорт бут кийимин өрттөгөнгө түрткөн интернет колдонуучуларын чууга салып, алар колдонгон буюмдун сапатына ишенбестик жараткан. Өлкөдө жок 5G технологиясын издеткен нерсе ал эмне? Ооба, туура. Бүгүн дезинформация, фейк жана факт-чекинг тууралуу сүйлөшөбүз. Ушул макала жүрөгүм кармап калды го чиркин. Муну факт-чекинг куралында текшерип көрөлү. Бул сүрөт 2001 жылы Түштүк Чыгыш Азияда малдардын кырылышына байланыштуу жарыяланган экен. Мариям апа, Марат ата, мен факт-чекинг куралы менен бул макаладагы сүрөттөрдүн түпкү буланын аныктадым. Ал сүрөттөр биздин өлкөгө тиешеси жок экен. Бул макала болсо атаандаштардын ыплас фейки. Демек, Кыргызстандагы малдар эч кандай шарп оорусу менен ооруган жок. Рахмат кызым. Рахмат Алиначкам. Жүрөгүм ордуна келди окшойт. Кандай гана акылдуу кызыбыз бар. Интернетке канчалык ишенсе болот? Эмки жолугушууга чейин.